Строительный гипермаркет Мегаполис каерде жайгашкан эле бул? Улица Бекмамат Осмонова, 103. Бекмамат Осмонов 103 деп. Эмне, кайсы? Гранд ресторан. Эльдорадо рестораны бул жак. Ушул жерге келдик, жаңы салыныптыр. Старый аэропорттун жолу экен. Саламатсыздарбы, кымбаттуу катталуучулар! Бүгүн 19-май 2023-жыл. Ушул гипермаркет жаңы ачылыптыр, көргөнү келдик, семьябыз менен көргөнү келдик. Мынандай сонун гүлдөр, булар канчадан экен? Гүлдөр 200 сомдон баштап 6000 сомго. Ушул гүл? Мыналар 1249 сом, 1200, 990 сом, 1000 сом. 1200 экен да. Мына базардагы эне жүрөгү деген гүл 1200 сом экен. Буларчы, названиясы менен айтты. Гигантовый декоративный. 4990 сом фикус. 4000. Доллар 4050 сом, 3990 сом. Драцена, драцена түрлөрү да, сортовой драцена, ар кандай түрлөрү бар. Булар? Стробиста деп коет, бул 4,5 миңден. Мындай чымчыкка окшоп. Чымчыкка окшоп мушка. 4,5 миң дедиңби? Чымчыкка окшоп ачылабы? Ооба, учуп кетип аткан чымчык. Учуп кетип аткан чымчыкка окшоп ачылат экен. Названиясы? Стрелица. Стрелица, укмуш эми бул. Драцена лимон лайм, булар 4,5 миңден. Диффенбахия деп коет, 2,5 миң. Бамбуктар. Бул гүлчү, бамбукпу? Канча булар? Штугу 380 сом. Штугу 380 сом. Деле драцена, стрелица, драцена, антуриум мужское счастье деп. Мужское счастье канча сом? 2000 сом. Мына спайк женское счастье 1600 сом. Драцена. 1600 сомбу мына женское счастье? Драцена канча? 1100. 1100. Потом мыналар драцена лимон лайм, 4000 сом. 4000 сом. Мындай растение, ушул растение как называется мыналар? Драцена булар 600 сомдон. Диффенбахия. Диффенбахия канча булар? 629 сом. Эң сонун, эң сонун. Дагы эмнелер бар, жүрсөң? Эмелер бар. Койсоң. Баллонный, өзү отдел, сад огород. Сад огород отдел экен. Мына летний. Жети отдел бар да, ошонун номер биринчи отдел сад огород. Мына бул канча этаждан турат? Төрт этаж. Төрт этаждан турат. Бул биринчи этажында жүрөбүз азыр, сад огород бөлүмү. Сад огород, дагы кайсы бөлүмдөр бар? Сантехника. Сантехника. Электротовары, декор, ЛКМ, полный, посуда бар. Жети отдел бар вообще. Сонун. Бир отдел. 1799 сом экен да мына чатырдын өзү. Сонун, кеңири, ичи дагы кенен, арзан баасы. Бул 2000 сом экен. 3499 сом канча, же бирөөбү же? Эме, набор. Набор. Эки стол, бир стол, бир стол, эки стульчик. Ушул набордун баары канча сом вообще, набор жазылбайбы? Мына аялдар көбүнчө мына гүл өстүргөн вазаларга, горшокторго кызыгат да. Горшоктор көбүнчө Россия, Турция келет. Мына керамика бар, Өзбекстандан келет. 90 сом. 90 сомдон баштап канчага чейин? 1,5, 2000ге. 1,5, 2ге чейин экен буларчы. Мыналар эми 169 сомдон. Эми дизайнына жараша, качествосуна жараша коюлган ценалар. Ассортименттери. 210 сомбу булар? 210 сом экен ушул горшоктор. Бул горшоктор 280 сом экен. Например, бир дизайн болгон болсо, ошону сөзсүз 1,5, 2,5, 3 болот, үч размер болот. Үч размер болот да. Ушул горшоктор болсо 500 сом экен, почти 500 сом гүл горшоктор. Грунттар канчадан экен? 549. Канча кило экен мунун ичинде? 50 литр экен а? 80 сомдон баштап, 80 сомдон баштап, 5 литр мындайдан баштап 70ке чейин, 1000 сомго чейин, 80 сомдон 1000 сомго чейин да. Булар? Подставка. Подставка. Полный өзүнүн немеси бар да, размерлери беш гүл, алты гүл деп, ошентип горшок болуп жазылган да. Канча сом экен? Булар жок, 3990 сомдон экен булар. Анан мыналары 2899 сом бар, башкачараак. Канча гүл батат экен бул жерге? Үч, беш гүл. Беш гүл атат экен. Беш гүл 1999, 2299. Ушулар канча экен? 3500дөн. Вообще 10 гүл батат. 3500дөн экен, 10 гүл батат экен. И ар кандай дизайны менен, э? Еще заказ берсеңиздер да болот, биз өзүбүз жасап беребиз. Заказ дагы берсе болот, өзүңөр жасап берет экенсиңер да. Алар өзүбүздөн чыккандар, мыналар башка жактан келгендер да. Булар, э? Булар, мына темирлер башка жактан келгендер, булар өзүңөрдөн чыккан. Булар өзүбүздөн. Канча экен булар, өзүңөр Булар эки жасаган? жарым миңден, металлический да. Мына краска берилген полный, өзү боюнча. Мына металлическийди, мына өзүбүз жасалган, өзүбүздө жасалган. 1500дөн. 1500бү? Ооба, 1500. Беш гүл, аябай кооз, жети гүл батат экен. Дагы эмнелер бар? Бул жак башка отдел, э? Консультант башка да, э? Силерде дагы эмнелер бар? Сааттар бар экен, сувенирлер дагы бар болуш керек, э, бул жерде. Канча экен бул сааттар? 9000дейби? 9000 сом экен, 6063. Бул отдел еще, бул жак декор. Көрдүк. Ушулар канча экен? 320 сом экен. Бул вазанын өзү канча? Лара. Бул башка отдел. Сен бул жакты карайсың да, бул жак сад огород. Мына эми укмуш красивый вазалар, 3098. Мынакей, аябай красивый гүлгө вазалар 1365 сом экен. Ушул 3098 сом, 3098. Баалар жазылыптыр. 1800, булар 890дон, 890. Булар болсо 1000ден, 999 сом, 1000. Баардыгы 999, почти 1500 сом, 1800 сом, 750, 450 сомдон. Булар болсо 1011 сом экен, 1011 сом, 1086 сом, 1200 сом, 1650 сом, 800 сом, 1000 сом. Сотрудник отдела сантехники и водоснабжения, подойдите на кассу. Сантехники и водоснабжения, на кассу. 1400, 1800 сом, 2199, 2199, 2200, 2200дөн, 2199 сомдон, 2199, мына 2199, 2200. Сааттар 1963. Картина 2100. Мынандай сувенирный көзөчөлөр 850 сом. Керамикадан баардыгы 850 сом экен. А булар болсо 1500дөн. Вазалар 1500, чоңдору баардыгы 1500дөн. Бул жерде арзан экен. Эми жогору чыгабыз, экинчи этажына чыгабыз. Булардын баарынын баалары жазылыптыр: 200, 250, 1712 сом экен. Мына наборлор 1712. Чайнектер канча экен? 1890 дейт. А бул наборлор болсо 2258 сом, үчөө 2100 сом экен бул. А булар болсо 3363 сом экен, 3363. А бул красивый набор, ага, набор для специй «Яблоко с вилкой» деп, 1418 сом экен. Булар болсо 1600 сомдон экен. Кеттик жогору, балам. Экинчи этажга. Экинчи этажга, э. Мына жогорку үчүнчү этажына чыктык, мебельный отделге. Стол, стулдарды тартып көргөзөм сиздерге. 47 000 экен ушул стол. Үч. Беш стул менен, алты стулу менен 47 000, 47 000, 27 000, 27 000, алты стулу менен 42 000, алты стулу менен 42 000. Бул дагы 39 000, 39 000, алты стулу менен. Дивандар баалары жазылбаптыр. 120 000, жок, 165 000 экен. Стол 45 000 сом, стул, бир стул 12 000 сом экен, бир стулу 12 000 сом. 165 000, сегиз, 10 стулу менен, 12 стул болуш керек эле, 10 стулу менен 16 000, 165 000 экен, 165 000. Бул болсо 35 000, 35 000. Бул стол, стулдар алты стулу менен. Так, 70 000 дейт бул диван, 70 000. Дагы бир жолу кайталайм: бул Ош шаарында жаңы ачылган Мегаполис гипермаркети, үчүнчү кабатындамын. Бул 95 000 сом экен диван, алты подушечкасы менен 95 000, 95 000. Спальный дивандар канча экен? Спальный диван эки тумбасы менен шифоньери менен, трюмосу менен 135 000 сом экен трюмосу. Мынакей. Так, а бул баасы жазылбаптыр го, баасы жазылбаптыр. Үч, төрт стулу менен диван же булар бөлөк сатылышы мүмкүн. Бул жерде консультант жок экен. Кымбаттуу катталуучулар, бул жерде бааларын жазып койгон экен, бул жерде баалары жок экен бул диванда. Эми бул жагына өтөлү. 85 000, тройка Ласточка, тройка Ласточка мынабу 85 000 экен, эки креслосу менен, эки креслосу менен диван. А бул столдун баасы жок го. Стол, стул менен бул жерде, менимче, 14 стулу менен. Барып келдимби? Бул креслосу менен 55 000 сом экен. Мынакей, эки креслосу менен 55 000. Кайсы азыр? Бул 75 000 сом экен, эки креслосу менен. Бул диван 75 000. А бул болсо 85 000, тройка Эверест дейт. Мындай бирюзовый цвет. Мына кресло, эки креслосу менен. Азыр консультант болгондо бизге жакшылап көрсөтмөк. Бул жер эмне эмес экен, жазылып экен. Сити 95 000 сом экен ушул диван угловой. Мындай шикарный кухонный гарнитур. Баасы жазылбаптыр. Современный шикарный кухонный гарнитур. Баалары эмнегедир жазылбаптыр. А бул 33 400 сом экен, мына шкаф. Шкаф трехстворчатый дейт, 33 400. Баасы жазылбаптыр мунун. Радуга. Сен дагы келесиңби? А биздин портер зон экен, биздин портер, эй. Биздин портер зон экен. Тиги радуганы көрдүңөрбү? Радуга, красота, Ош. Сен келсең да ойнойсуң го.